азыркы шайлоодо форма 2 болгондо элестеткилечи азыр эмне болду? 50% барбы? Ошондо бүт Кыргызстан боюнча көчүп конуп жүрмөк. Самолеттер учмак Ошко, Бишкектен же болсо Ошто, Бишкектен Ошко же Нарынга. Туурабы? Башкача айтканда эми көрүлүш жасалды да. Президент 6 жолу сүйлөдү, мен атайын санап турдум. Атайын указ чыгарды. Атайын указ мен мындай калыс болол да, бир топ акимдер, ректорлор менен менин коллегаларым кичине сезденип калышты. Күнөөсү барбы, жокпу, аны билбейм. Бирок эми ушунун баарын дагы мындай баалашыбыз керек да. Маселе техникабызда. Маселе техникабызда. Эми кечөөкү жанагы сбой дейбизби, хакер дейбизби, башка дейбизби, бирок кичине баягы ишеничти баягы ушунча эмне кылганды 80 атып койду да. Эми бирок бара бара эми ручной подсчет бүтсө, менин оюмча көп 80 мындай четке кагылат.